Ырчы Омарга операция жасалды. 9-октябрда эстрада ырчысы Омарга бутунун тизе бөлүгүнө операция жасалды. Бул тууралуу Суперчекит KG сайтына анын менеджери Миргүл Эсеналиева билдирген. Анын айтымында, операция Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда болгон. Операция бир саатка созулуп, ийгиликтүү болду. Учурда Омар палатага которулду, деп билдирген Миргүл Эсеналиева. Маалымат булагы: Говори Чекит ТВ. Куудул Тынар Курбаналиев саясий сатиранын айынан сабалдыбы? Социалдык түйүндөргө белгилүү куудул Тынар Курбаналиевдин жаракат алган сүрөтү тарады. Анда куудулдун бети кан болуп жатканын көрүүгө болот. Буга байланыштуу Facebook колдонуучу Өткүрбек Рахманов «Куудул көк бөрү оюну учурунда жаракат алган» деген билдирүүсүн жазган. Ал эми айрымдары Курбаналиевди саясий сатиралардын айынан сабалышы мүмкүн деп божомолдоодо. Кошумчалай кетсек, буга чейин Тынар Курбаналиевдин 120 кой жана башка саясий интермедиялары калк арасында эле эмес, маал маал менен Жогорку Кеңеште дагы кызуу талкууга алынган. Маалымат булагы: Говори Чекит ТВ. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.